Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Сиздердин назарыңыздарда Учур маселеси программасы бул ЛТР каналындагы жана ошондой эле ЛФМ радиосунун толкундарында түз эфирдеги программа болуп эсептелинет. Андыктан бүгүн биздин темабыз салттуу музыка жумалыгы. Демек биздин улуттуу энчибизге эч баягы өздөрүнүн кайдыгерлик эмес мамилесин жасаган бардык биздин инсандарыбыз биздин маекке кошулсаңыздар болот. Ал эми бүгүнкү ардактуу конокторубузду дагы сиздерге тааныштыра кетели. Алгач ирет ушу биздин студияга байланышка чыга турган телефондорду сиздерге эскерте кетейин. 67-11-41 телефону сиздердин кызматыңыздарда. Ал эми бүгүнкү салттуу музыка жумалыгы ушу даңазаланып аткандыгы мунун бардыгы тең эмне себептен болуп аткандыгын сиздерге айта кетели. Маданият бул кандайдыр гана элитанын көңүл ачуу каражаты эмес, бул элдин эмгектен жаралган улуттук энчиси. Мына ушул улуттук энчибизди даңазалап аткан ушул эң башында турган ким болду экен? Мына сиздерге баягынан бери айтып атабыз. Азыр дагы ушу биздин эң башкы каарманыбыз студиябызга мейманга келген, анда мен сизге тааныштырып өтсөм, ушу салттуу музыка жумалыгын быйылкы жылы 15-нчи жолу өткөрүп аткан Кыргыздын салттуу музыка фондусунун негиздөөчүсү, Кыргыз Республикасынын эл артисти жана токтоолатында мамлекеттик сыйлыктын ээси, искусство таануу илимдеринин доктору, профессор Роза Аманова эжекебиз. Саламатсызбы, кош келипсиз. Ошону менен катар эле биздин андан башка дагы Карагалпакстандан келген, атайы келген, алыстан келген меймандарыбыз бар. Алар Курбан Дурду, Анна Дурдуев, күйүүчү. Ошону менен катар эле биздин кийинки коногубуз Наурызбай Кыдырназаров, дастанчы ырчы жана Оңгар Жолдубаев, дастанчы ырчы. Мына Карагалпакстандан келген биздин ардактуу конокторубуз келип отурушат. Анда эмесе ушул мен дастанчы күйүүчү деп атабыз, бирок ар элдин өзүнө таандык маданияты бар, баарыбыз түпкү маданиятыбыз бирдейбиз. Роза эжеке, ушу сиздин түшүндүрмөңүз менен азыр кененирээк да айтып берсеңиз. Чоң рахмат. Ириде ушу алгач жалпы кыргыз элин 25-апрель салттуу музыка күнү менен куттуктагым келет. Себеби дегенде өзүңүздөр билгендей, ошол быйылкы 15 жылдык мааракелүү иш чарага атайын жумалык түзүлүп отурат. Жумалыктын программасында 15 иш чара каралган. Мына ошол 15 иш чарада тегерек столдон тарта лекциялар, мастер-класстар жана концерттер. Бул концерттерге да өзүнчө токтолобуз. Сиз айткан жогорудагы маселе дал ошол концерттерде сөз кылууга арзыйт. Жана ошондой эле эл аралык билимий практикалык конференция жана ошол жалпы эле ошо кыргыздын жана кыргызстанда жашаган этностордун маданиятындагы салттуу музыкалык искусствонун көргөзмө жарманкелери менен кудай буюрса ошо 25-апрелде аяктайт деген жакшы тилегибиз бар. Мына өзүңүздөр жогоруда белгилегендей, Карагалпакстандан келген биздин өнөр алып жүрүүчүлөр, башкача айтканда салттуу музыкалык искусство, мен бир аз токтоло кетейин, бул фольклор жана 12 салттагы профессионалдык музыкалык искусство катмарларынан турат. Фольклор бул биздин өзөк, бул каада салттагы жана каада салттагы эмес фольклор. Мына биз жаңы төрөлгөн баланы бешикке салгандан баштап тиги дүйнөгө кетип аткандагы кошок кошуу менен коштолгон бул ошол биздин жашоо турмушубуздагы салтыбызда коштолуп жүргөн баардыгы фольклор болуп эсептелет. Ал эми фольклордун бийик көтөрүлгөн баскыч десем туура болот, өздүк көркөм чыгармачылыгы. Аны сиздер да абдан жакшы билесиздер. Муну жалпы массалык, башкача айтканда ушу элдин жан дүйнөсүнө жакын өнөр катары баарыбыз тааныйбыз 20-нчы жылдан бери. Ошол өнөрдөн өйдө чыккан, мындайча айтканда 12 салттагы профессионалдык музыкалык искусствонун алып жүрүүчүсү болуш үчүн ал устат шакирт өнөрканасынан таалим алыш керек. Жана ошондой эле белгилүү бир критерийлерге, башкача айтканда талаптарга жооп бериш керек да. Мына азыр сиз жогоруда айтпадыңызбы, мына мен күйүүчү деп койдум депчи. Биз мүмкүн биз аспапчылар деп айтсак туура болот эле. Себеби сиздин жаныңызда отурган мына Курбан Дурду, Анна Дурдиев агабыз өзү негизи түркмөн 12 салттагы профессионалдык музыкасын алып жүрүүчүсү. Бул киши гиджак жана дутар аспаптарындагы мыкты чебер устат, ошону аткара билген. Жаныңызда отурган мына Наурызбай менен Оңгарбай деген биздин балдарыбыз, мына биздин жаштарыбыз, бул кишилер ошо Карагалпакстандагы эпос айтуучулар, башкача айтканда бахсы деп атпайбы? Ал ар элде ар кандай айтылат, түркмөндөрдө бахшы деп айтылат мисалы, казактарда жырау деп айтылат мисалы. Ошол бизде болсо дастандар, дастанчылар дегендей эле, жана мен жогоруда айткан 12 салттагы профессионалдык музыкалык искусствонун айтуучулук багытын алып жүргөндөр. Айтуучулук багыт. Анан дагы бир өзгөчө маселе. Мына ушул бүгүнкү отурган биздин урматтуу конокторубуз атартып жол басып дегендей нече бел ашып келип калышты, мына Кудай кааласа. Бул дагы эмнени билгизип турат? Илгери бир жакшылыкка, той ашка,
Эсиңизде бар, багы ел билген, жұрт билген ақындар жар чақырып, ой, деген баланча келаттыр, теге жақтан, түкінші деген келаттыр деп, жанағы қазақ, қырғыз, қарақалпақ, өзбек туғандардың бардығы, башқа чайтқана түрк тілді елдердің бардығының башын қошқон өнер майрамы. Мына ошол өнер майрамға сіздермен жолығушы болтырабыз. Еме бұл майрам жөнінде мен бір осы айтпасам болбайт. Себебі 15 жыл мындай айтқан оңой болғаны менен бір көзірмем екен, жашоонун көзірмеме. Ошол 15 жылда ийгиликтерди да жаратсақ болот экен. Ийгиликтерди жаралбай жөн деле 15 жыл өтүп кетсе деле болот экен. Бирок мындай баса белгилеп айтканда, үч бир чоң ийгиликти айткым келет. Ошол биз жалпы кыргыз элин куттуктай турган. Жалпы түрк элин керек болсо, себеби дегенде бүгүнкү күндө ошол жакшылыктарга башка да канатташ биздин коңшулаш элибиз күбө болуп отурат да. Мисалы 2013 жылы чыккан Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин токтому. 25 апрель салттуу музыка күнү деп белгиленсин деген. Бул мамлекеттик деңгээлде ошол аткаруу бийлигине коюлган тапшырма болуп эсептелет. Экинчиси, Улуттук Илимдер Академиясынын алдында философия, укук жана социалдык саясий изилдөөлөр институтунун алдында көркөм өнөр таануу бөлүмүнүн ачылышы. Бул бөлүмдүн ачылышы биздин этномузыка таануу илимине багытталган жаштар үчүн эшик ачык деген сөз. Бул биздин келечекте ошол илимпоздорго, аспиранттарга, изилдөөчүлөргө баягы Кудай буйруса, мейли музыкалык искусствонун 18-6 профессионалдык музыкалык багытын алсын, мейли европалык жазма маданиятты алсын, мейли заманбап музыкалык же болбосо биз түшүнгөн эстраданы алсын, мейли искусствонун түрлөрү болгон театр, кино, сүрөт өнөрү жана башканын баарын алса дагы илимий негизде иш алып бара турган жаштарга жол ачылды. Анан үчүнчү дагы бир өзгөчө маанилүү нерсе бул Кыргыз Республикасынын Улуттук Жогорку Аттестациялык комиссиясынын 17-00-02 деген шифрга бул музыкалык искусство жаатында кандидаттык докторлук диссертацияларды жактаганга уруксат берилиши. Бул 15 жылда мактана турган, 15 жылда мындай тоозду көтөрө турган чоң ийгиликтердин баягы ирилери деп айтсам болот. Андан бөлөк өзүңүздөр көргөндөй жыл сайын ошол 25 апрелге карата ошо кыргыздын салттуу музыкасы фондусу менен катар көптөгөн фонддор иштеди. Көптөгөн биздин Кыргызстанда коомдук фонддор абдан мисалы Айтыш баштаган, Манас Мунас Борас баштаган, Устат Шакирт баштаган абдан көп коомдук фонддор өзүнүн салымын кошуп келатышат да. Ушу жыл сайын өткөрүп келүүдөбүз. Ал эми 2009 жылдан бери жумалык болуп өтүп атат. Жана жогоруда сиз экөөбүз дагы сүйлөштүк. Жумалыктын алкагында 2016 жылы ошол Максутов министр болуп турганда абдан чоң бизди колдоп, жаштарды өстүрүш үчүн атайын кароо сынакты койгонбуз өткөрөнү. Мына ошол 2016 жылы сүйлөшүлгөн ар бир 2 жылда өтүп турсун деп. 2018 жылы өткөрдүк. Эми Кудай буйруса мына 2020 жылы өткөрөбүз деген жакшы изги тилектебиз. Муну менен эмнени айтууга болот? Тек гана 25 апрелде гана ойгоно калбай, биз жыл бою 360 күн ошол биздин ата бабалардан калган аманат өнөргө аздек мамиле жасоого үндөө болуп эсептелет да. Ошондо жана 25 жаштан 35 жашка чейин деп чектөө жаш өзгөчөлүгүнө чектөө болобу же дагы мурунку жылдарда ушундай болбоду беле? Себеби мындай да 16 жаштан 30 жашка чейин. Анткени азыр даярданып ошо көрүп аткандарса буюрса келаткан жылы 2020 даярдансам деген бир сизги тилектери бар да. Абдан туура айтасыз. Бирок бизде максат мындай да. Биздин максат мисалы фольклор жаатында көп эле кароо сынактар өтүп жүрөт. Же болбосо өздүк көркөм чыгармачылыгында биз таланттарды издейбиз деген сыяктуучу. Бирок биздин максат биз профессионалдарды өстүрүшүбүз керек. Биздин максат биздин ошо 20-нчы кылымда жоголуп кеткен жанрларыбызды кайра калыбына келтиришибиз керек. Мисалы күй чертишти алалы. Күй чертиш 20-нчы кылымда жоголуп кеткен өнөр болуп эсептелет. Күй чертиш бул айтышта эле. Ошол күйүнүн өзүнүн талаптары болгон, кантип чертиш, күй чертишке түшүш үчүн атайын даярдыктар болгон. Анан эң башкысы бул жерде түшүнүш керек да, баягы бизде профессионализм дегенде туура эмес түшүнүшөт да, тек гана европалык жазма маданиятка тиешелүү депчи. Жок. Бул 12 салттагы профессионалдык музыканын искусствосун алып жүрүш үчүн мына өнөр ээлери абдан таланттуу болуш керек. Таланты жок баягы өнөр ээлери жанагы гүлүк аттай да, гүлүк атта калып калгандай эле алар өздөрү эле калып калат. Биздин максат
анык профессионалдарды чыгарыш керек да. Биз ошого багыт алыш үчүн кароо сынактарды уюштуруп атабыз да. Абдан жакшы. Сиз азыр дагы көп буюрса маалыматтарды айтып бересиз. Анан атай келген ушул Курбандурду Анадырдыев мырза сизден баштасак, жакшы келип алдыңыздарбы? Биздин кыргыздарга Кыргызстанга канчанчы ирет келишиңиз? Анан ошо өзүңүздүн да бир күбүнү сурайбыз азыр ошо алгач өзүңүз жөнүндө бир аз маалымат берип кетиңиз э. Биринчи ассалому алейкум, азиз кыргыз халкы. Кыргызстаны 21-нчи күнү, Чыдан 21-нчи күнү келдик. Биринчи кезек келишибиз Кыргызстаны, Карагалпакстандан келдик. Жүдө оңот, жакшы каршы алдылар кыргыз эли. Келенимиздеги эсасый максат ушул саз уралдын традицион чалынышы. Жыйырманчы апрелден 25-нчи апрелге чейин Берде şu ate şöyle tradisyon var. 15 yıldan beri kaytadan geliyene kani. Bayramlara mutlu merak olsun hem ben de. Bir dutar gıcık meselesinde bir Türk halkların içinde dutar hem meselinde de bir mengdeş. Bunun bir ayırmaçılığı Tolga destesinin uzunluğunda ondan sonra bir görünüşünde olmasa hem mesela bir dutar. Dilimize mengdeş birbirimize. Sağımıza mengdeş birbirimize. Devim desturumuzdan mengdeş. Hem adımız mengdeş. Yine bir kez kutlayan bayramçılıklarınızı. Kutlu merak olsun bayramçılıklarınız. Ошондо сиздер Карагалпакстан деп демек ошо сиздердин калпагыңыздардан көрүп эле биз баамдасак болот экен э. Демек ошо биздики кыргыздардыкы ак калпак болсо сиздердики эмне үчүн ошо Карагалпакты ушу сиздердин баягы улуттук кийимиңиздерге Карагалпакты тандап алгансыздар анткени ак калпак кылып кийин деле Наурызбай айтып берди. Жакшы болот. Наурызбай, сиз улантып берсеңиз э. Әуелем бар ассалому алейкум деймин кыргыз халкына. Бүгүн үлкен байрам деп эсептеймин. 20-25 аралыгында сондай салт-дастур музыкалар биздерде милли музыка деп айтылады. Сондай байрам музыканттардын ушун хаммеси үчүн бул байрам деп эсептеймин. Себеби эстрадабыз болсун, вокал болсун, хаммеси биздердин устазларыбыздын айтууна караганда хаммеси со тикарын салуучусу милли музыкаларыбыз болуп эсептелет дейт. Енді Карагалпақ, не үшін Карагалпақ? Ол атының өзі айтып тұрды деп ойлаймын. Бұрынлар сол тарихтан белгілі Карагалпақ киіп жүрген болғаннан кейін шығар деп ойлаймын. Бізде бағы қара деген сөзді ұлық қара қырғыз деп байыртада да бізді үшін татаған емес. Демек қара деген бұл да өзінше ұлы, чоң деген нәрсені білдірсе керек. Сол біздерде қырғыз ел атына келдік, жақсы күтіп алды. Біз алдын өз елімізде жүріп естеті құны едік. Осындай 15 жылдан бері болып атырған болса, әзір менің бірінші қатынасуым, сырт ел сапары деп айтсақ та болады, қоңсылас мемлекетке де бірінші қадам атуым. Сол бұл жерге алдын көплеген досларымыз, ұстазларымыз келіп қадам атып, бұл күнлерді көрген Саламат Аяф деген достымыздан еститүгін едік. Сондай қырғыз ел атында сондай милли музыка күндерін белгілейтүгін өзінің бір күні бар, байрамы бар апрель айында. Естіп хәуес ететүгін едік. Қанекей біздер соған бір қатынассақ, бар көрсек. Бұл музыканың бұндай байрам қылып өткерілуі мен ойлаймын, музыканың раважлануына үлкен үлес қосады деп ойлаймын. Себебі тек қана бір ғана өзіміздің милли музыкаларымызбенен шекленіп қалмастан біз басқа елдің музыкаларында басқа елдің аспапларында саз аспапларында көруіміз керек. Себебі біздердің ата бабаларымыз да сондай болған. Біздер тек түркі халық деп айтып жатырмыз. Сол түркі халықта дастаншылық деген бар біздерде, бақшылық. Соны тек бір Қарақалпақ халқыныкі емес, Көроғлы дастаны мысалы, Ғарибашық дастаны Қарақалпақ халқыныкі деп айтсам қате айтқан боламын. Себебі бұл түркі халық болғаннан кейін һәмме түркі халықтың һәммесіне тиесілі халық деп ойлаймын. Саз аспаптарымыз да сондай. Біздердің тіліміз де, дініміз де бір. Біздерге аудармашы, яғни переводчик керек емес. Өз үйімізде сөйлесіп отқандай сөйлесіп отыра береміз деп ойлаймын. Біздер қайсыдыр қос қатарларымызда да бар. Өз ағам, өзбегім, жана жаным бар, қазақ, түркмен, қырғыз қадырданым бар деп қос қатарларында да айтады. Соның үшін осындай байрамдарға шақырғаның үшін сіздерге үлкен рахмет. Осындай байрамдарды шөлкемлестіріп отырған инсандарға бір мыңлап рахмет айтқым келеді. Себебі тарихсыз келешек болмайды дегендей, сол тарихымызды
елде келешек аулатка жеткерип берүүбүз керек деп розапа сизге күч кайрат тилейм чөлкөңүздөр отурган. Чоң рахмат. Анда эмесе Оңгар Жолдубаев мына далай таланттын көзүн ачып ошо биздин эле Кыргызстандагы эмес бүтүндөй мына түрк тилдүү элдерибиздин деп атабыз ошо тек тили тектеш, тарыхы тектеш, ата бабабыз тектеш ошо дилибиз бир, тилибиз бир болгон улуттардан болуп атабыз. Мына Оңгар сен дагы ошо биринчи ирет келишиң болсо керек э, буяктагы агаларың биринчи ирет келип аткандан кийин өзүң жөнүндө дагы сен дагы амандашып айта кет э. Ассалам алейкум, кыргыз эли. Мине эң өлүм бар мына Кыргызстанда болуп атырган жумалыгы дейди 15 жылдыгы. Яғни 15 жылдыгы салттык косуктардын, салттык дастурлардын 15 жылдыгы менен баарыңызды кыргыз элин кутуктаймын чын жүрөктөн. Һәм де энди өзүм туралы айта кетсем, сиздер де ошо биринчи мәрте чыгыбыз ошо, яғни айтып атканда шет эл сапарларына дейимсе, энди Орто Азия халыклары болгондон кийин да биздерди жакшы күтүп алды Кыргызстан зор. Энди Кудай кааласа энди ошо өзүбүздүн өнөрүбүздү көрсөтөйүн деп ошо Кыргызстанга келдик. Кудай кааласа эртеңирээк күндөн бизде өнөрүбүздү көрсөтөбүз. Жакшы болот. Анда бүгүн кечке карай буюрса ушу сиздердин катышыңыздар менен э чоң программада концерт болот, барыңыздарды азыр чакырып кетет. Розажеке өзү дагы ага чейин мына Курбандыр дагы өзүңүз баш болуп бир жакшы музыкалык чыгарма аткарып бериңиз, анан биз маегибизди уланталык. Энди уруксат берсеңиз бул кошукту басылмастан алдын азгантай бир саз аспап акында тарип берип кетсем деп сол ойлаган дурус деп ойлоймун. Себеби сонча адамдар көрүп отурту бизди, колубуздагы саз аспапторго кызыгуу мүмкүн. Бул аспап кара калпак милдий аспабы болгон ала мойнак дутар деп айтылат. Ала мойнак деп аталуунун себеби моюнда ала нагыслар менен безелгенлиги үчүн ала мойнак дутар деп айтылат. Энди буда биздерде саз чертип кошук айткан адамдарды бакса деп айтат. Роза апамыз жана айтып кетип эле ал курум намаш эткен силерде күй деп айтылса керек, менинче күй эткен адам сазенде деп айтылат. Энди мен бир бүгүнкү үлкөн байрамга бакшылык жөнөлүүсү боюнча дастан аткаруу боюнча келип отурман. Лекин бул дастанды бүгүн кечте Кудай кааласа аткарып беремин. Мына көрүп аткан адамдардан мурат этип калабыз. Роза апамыз айтып өтүп кетер ул тууралуу. Энди бир акыл насаат кошуклардан кара калпакча Karakalpak halk namazı, Nefayda namazına, İbrahim Yusuf sözüne bir kosuk aytıp berin, akıl nasihat kosuklardan. Yar sana Жайнап турган шагларда кара таудун кабагында тун калмас. Опалы дос сени көргөн вакларда көздө кайгы көкрөктө мун калмас, мун калмас. Дауран атын минип келсин ал бети эл сүйгөн жигиттин тасар дәүлети. Artsa hürmeti kuşanlarda aşılmayın gül kalmaz, gül kalmaz. Аккан бир дарья тар айлесен сол дарьяда су калмас, су калмас. Ау, ел эсине юшландырса заманын жарасыклы болар сүргөн.
жақсыларсыз паялы болмаз. Яр сана ешкім оған екте құлтыр қалмаз. Құлтыр қалмаз. Сіздерді көріп отырған көрермандарда қол шабатса керек. Бұйырса, бүгін кешінде қырғыз ұлттық Тоқтолат Абдымов атындағы драма театрына келіп, барлық қалаушылар келсеңіздер, мұндан да соның қызықтарды бұйырса көресіздер, көрбей қалдым дегендер болса, ЛТР каналы жалпы ұшыл концерттің жүрісін толығымен тартып эфирге шақырып береді. Ана бұйырса, сіздерге эфирге тартылайыз. Роза жеке, мен ұшыл милли музыка деп, демек ұшыл салттық музыка деген ұшыл сіздерде ұшылындай айтылады екен. Мысалы, қазақтар дәстүрлі музыка деп айтпайды. Бізде ұшыл традиционная музыка дегенде ұшыл салттық музыка деп қоторылып қалған деп ойлаймын да. Ошондо бізде фольклор менен салттыны ешқашан баягы аралаштырбашыбыз керек. Фольклор деген жөн гана термин эмес. Демек өкөнүн бар мааниси эки башка экенин түшүндүрөт. Фольклор өзүк бул основа деп атпайбы? Сейдинде фольклор мындай да. Бул жана айтып атпайбы? Фольклор өзү каада салттагы жана каада салттагы эмес. Фольклор дебеси бөлүнүп атпайбы? Себеби биздин жашообуз менен байланышкан жана бешиктен баштап тиги дүйнөгө кетип аткандагы айтылган кошоко чейин да. Ошонун баары фольклор. Себеби мисалы ал деле салтка жатпайбы? Жок, ал салттагы. Көрдүңүзбү? Салттагы. Бирок кошокту сиз сахнага алып чыкпайсыз да. Көрдүңүзбү? Же болбосо бешикти сиз алып чыкпайсыз да сахнага. Сиз аны тек гана турмуш тиричиликте жашоо турмушубуздагы коштоп жүргөн бул деген мындайча айтканда музыка бул адамдын жашоосун төрөлгөндөн тиги дүйнөгө кеткенге чейинки коштой турган баягы бир элементтердин бири экен да жашоодогучу тил сыяктуу эле. Мына ошол биздин дилибизден орун алган музыкабыз биз айтып атабыз да баягы өзөгү биринчи катмары бул фольклор. Бул фольклор эмне себептен биз буга басым жасап атабыз? Бул мындай да аны фольклор деп деле атаса эчтеке болбойт. Бирок сизди баланчанын кызы деп атаса сиз анык сиз же болбосо кошунанын кызы десе сиз кичине таарынасыз да мен анын кызы эмесмин депчи тергес ошо сыяктуу себеби эмне үчүн баягы ар бир өзүнүн атын алып жүрүш керек да атына заты жараша болуш керек эгер биз фольклор десек биз мынтип мамиле кылсак болот эми фольклор дейми мейли мисалы бул ким бакшылар фольклор деп койсок буларга ошондой мамиле болуп калат а эгерде булар профессионалдар булар биздин улуттун визиттик карточкасын алып жүргөн өнөр адамдары деп кадырласак булар ошондой жоопкерчиликти сезет да себеби дегенде булар өнөр адамдары мына биз мен да өнөр адаммын мен да ошол өнөрдө улуу устаттарды күткөн өнөргө элге жалпы журтка кызмат кылган кыздардын биримин ошол убакта профессионал деген маани адамды милдеттендирүү менен бирге бир топ талаптарга жооп бериш керек мисалы жөнөкөй эле мисалга алалычы мен сиз ушу фольклор менен салттуу музыканын айырмачылыгын мен ушу түшүндүрүп бербесем болбой атат себеби дегенде мына сиз журналистсиз журналист болуш үчүн 5 жыл окудуңуз аңгемеден баштап агырга чейин атайын баягы өрнөктөрдү жаздыңыз дегендей сиз да талаптарга жооп берип анан диплом алдыңыз туурабы ошо сыяктуу фольклордогу кишиге ким диплом берет мисалы анан мисалы жөнөкөй бир чыгарманы алалы мисалы сиз көңүлүңүз келсе мындай жагдайыңыз ошого туура келсе маанайыңыз жакшы болсо ырдайсыз а эгер менин афишам илинип турса менин маанайым жаманбы мен ооруп турамбы мен эмне кылам милдеттүүмүнбү ырдаганга милдеттүүмүн мисалы сиз аспапты кааласаңыз чертесиз кааласаңыз жөн эле ырдап коесуз мисалы а мен профессионал катары милдеттүүмүнбү аспапты чертүүгө милдеттүүмүн аспапты жөн эле чертүүгө эмес сиз мисалы күбөлөбөй мисалы бизде аспап ар кандай толгоого күбөлөнөт э бороолорго мен милдеттүүмүн ошону туура чертишке менин устатым кандай өткөрсө кандай үйрөтсө мугалимим так ошондой чертип так ошондой аткарууга милдеттүүмүн мен бузууга милдеттүү эмес жол бербешим керек ал эле эмес мисалы дагы бир өзгөчө маанилүү нерсе бизде обондорду мисалы эстрада деп атпайбы эми мындай жана ким жакшы айтты Наурузбай эстрадалык музыкалык өнөрдү алып жүрүүчүлөр жана заманбап музыкалык искусствосундагы композиторлор милли деп атпайбы дәстүрлүү же болбосо салттуу музыканы ар дайым булар баягы музыкасына уңгу катары кабыл алат себеби
ошол чыгармалардын үстүнө таасирленет, андан ары аранжировкалайт, андан ары байытат мисалы. Түп нускасына. Себеби мына ошол түп нускасы деген сөз бизди милдеттендирет, нукуралуулук менен барабар. Биз нукуралуулук бузбашыбыз керек. Мисалы, егер де бұна азыр мұна ол формасы, азыр айтып атқанына терме санат айтып атпай, бұл бала, мұна ұшыны бұл қалығандай бұзуырдаса, емне олады? Мұндан кейінгі 20-50-60-100 жылдан кейінгі балдарған тіп бұзуырдайды. Себебі, салтты музыканың мақсаты ошол. Біз автордық шығармаларды бұзбашымыз керек бұл бір. Екінші 20-шы ғылымда ошондой бұзуға душар болып, жаңағындай тура, ал эми советтик идеология ошондой болчу. Партияга, совет заманына керектүү бүт чыгармаларды чыгарышты биздин ошол убакта өнөр адамдары. Идеологиянын камчысын чабышты. Бирок ал чыгармалар бүгүн кереги жок болуп атат да. Мына көрдүңүзбү? Себеби мезгилге эмес. А биз эгер ата бабадан келе жаткан ошол дастандарыбызды, эпостарыбыз бүгүн дагы актуалдуу болуп атпайбы? Ошол эле Манас эпосту атабыз, ошол эле Убырай тиги кетбука музыкен мұңдөгүсүн угуп атабыз, көрдүңүзбү? Демек бул салт болуп келе жаткан ошол жанрларды сакташ керек, салт болуп келе жаткан ошол форманы сакташ керек. Жана ошондой эле мен жана дагы бир талапты кошуп коеюн, критерий деп. Мисалы, сиз музыкалык көркөм каражатты сакташыңыз абзел эмес фольклордун өкүлү катары. Себеби сиз кааласаңыз бир жерин бузуп коюшуңуз мүмкүн, бир жерине дем алып коюшуңуз мүмкүн, же болбосо мүмкүн баягы созуп коюшуңуз мүмкүн каалашыңызча мисалы профессионалдар чыгарманы ошо нукуралуулугунда сакташ керек болуп атпайбы көркөм каражат дыхание мисалы же болбосо дикция фразировка дейбиз э мисалы ушунун баардыгы төп келиш керек ошондо гана профессионал биз азыр айтышыбыз мүмкүн эмнеге эми фольклор деп көнүп калгандан кийин тим эле коет жок болбойт себеби илимий негизде аныкталып аткандан кийин жалпы дүйнө жүзүндө фольклор жана оозеки салттагы профессионалдык музыкалык искусство деп таанып аткандан кийин Кыргызстан дагы таанышы керек. Рахмат эжеке, бизде азыр түз байланышка чыккан көрөрманыбыз бар экен, сизди угалык дагы биздин маегибизге кошулуп атпырсыз. Сизди угатабыз, айта бериңиз. Алло. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Сиз түз эфирдесиз. Мен Карагалпак Бишкектен звонить этип атам. Атым Асель. Мен өтө кубанычтамын. Мына Каракалпакстандан келген биздин чыгармачыл жаштарды көрүп абдан кубанычтуу болуп атам. Телевизда, дилибизде баары бирге экен. Сөздөрүн тиги бала айтып кеткендей переводчиксиз эле түшүнүп атабыз. Мен абдан кубанычтамын. Мен үчүн көп жакшы ачылыштар болду. Музыка обондору мындай музыкасы түркмөндөрдүкүнө окшогон менен сөздөрү бизге аябай окшош экен. Мен кааларым чыгармачылык ийгилик бул балдарга. Анан ушул Кыргызстанга тез-тез келип турса аябай жакшы болот эле деп айткым келет да. Чоң рахмат ушул балдарга. Рахмат. Сиздерге сизге абдан чоң ыраазычылык билдиребиз. Аты жөнүңүздү айтпай калдыңыз. Асель айым, Асель айым. Сизге ыраазычылык билдиребиз. Мына бизди көрүп аткан Асель айымга окшогон, бирок баягы линияга бир убакытта туура келип, баар тең ушу чалып анан туура келбей калып атышат да көбүнчөсү. Анан ошо бүгүнкү буюрса кечиндеги концертке баарыңыздарды чакырып атабыз. Ошону менен катар эле мына Роза эжеке айтсаңыз, ушу биз жана айтып атпайбызбы, баягы өзүбүздүн казаныбызда кайнай бербей, ушу дүйнөгө дагы чыгышыбыз керек деп жана биздин ушу салттуу музыка Казакстан, Түркмөнстан, Карагалпакстан дагы кайсыл жактардан келишти. Анан бизди кайсы жактарга дагы ушундай бир жакшы сынактар менен ийгиликтерди жаратасак болот? Кайсы өлкөлөргө барсак болот? Сиз өзүңүз былтыртан бери 2016 жылдан бери биз менен тыгыз иш чараларга катышып жүрөсүз. Сиз билесиз, Россиянын бир топ мамлекеттеринен ошол Тува, Шория, биздин өзүбүздүн туугандардын баардыгы эле катышып жүрөт. Быйыл мен ушуга баса белгилегим келет. Биздин Улуттук Илимдер Академиясы өткөрүп аткан салттуу музыкалык искусство этностар маданиятында жана дүйнө таанымында деген эл аралык илимий практикалык конференцияда түшкөн материалдар Америкадан, Литвадан, Россиядан, мисалы ошо Россиянын Санкт-Петербург шаарынан, аны Белоруссиядан жана ошондой эле көптөгөн өлкөлөрдөн келгени бул биздин салттуу музыкалык искусствонун баягы бир ошо дүйнөгө өзүңүз айткандай дүйнөлүк алкакка сөз кыла турган нерсе бар экендиги үчүн ушундай кызыгуу болуп атканын далилдейт да. Эгерде буюрса ошол жыйнак чыгып атат, кызыгуучулар болсо биз ошол Улуттук Илимдер Академиясындагы көркөм өнөр таануу бөлүмүндө биз күтөбүз, Кудай буюрса. Анан ушул бүгүнкү дастан күнүндө баягы өнөрлөрүн тартуулай турган манасчылар, дастандачылар, акындардын
бүгүнкү концерттин өзүңүздөр да көрөсүздөр. Эртең мисалы аспапчылардын күнү, комуз күнү. Жалаң ошол үйлөмө, чертме, урма, какма аспаптарды аркалаган өнөргө өмүрүн арнаган өнөр ээлеринин концерти. Ал эми 3-чү күнү ыр күнү болуп эсептелет. Бул жанагы элдик жана автордук чыгармаларды аткаруучулар. Башкача айтканда жанагы сиз айткан фольклордо өтө белгилүү болгон күйгөн секетпай жанрлары, ашыктык арманырлары. Ошол лирикалык багыттагы ошол чыгармаларды аркалаган жана 20-чы кылымдагы бизге биздик болуп калган десек болот, аккордеон же болбосо гармонь аспаптарын аркалаган. Мисалы казактар аны сырнай деп өзүнүн аспабы кылып алды. Ошо сыяктуу аспаптар менен ардаган өнөр адамдарынын концерти болот. Бизге байланышкан чыккан көрөрманыбыз кайра өчүп калган экен, бир аздан кийин кайра кошулат чыгар. Анан ушул баягы сиз дагы искусство тануу илимдерине ушундай кошкон салымыңыз буюрса, ушул искусство тануу илимдери боюнча дагы канчалаган ушул илимдин докторлору ушул биз ушул багыт боюнча ушул дүйнөгө алып чыга турган бирден бир жол биздин кыргызды таанта турган бул ушул бирден бир биздин салымыбыз болуп эсептелинеткен да кийинки муундаргача. Анан өзүңүз ушинтип безеленип жүрүп ушул искусство тануу илимдерине, салттуу музыкага дагы быйылкы жылка кайсы эмгек эмгектерди алып чыга алды деп атасыздар? Ошону баягы китеп түрүндөбү же болбосо ушундай бир басмадан кайсылар чыгып атат? Буюрса биз ошону суранып, талап кылып ошол кыргыздын музыкалык искусствосунун анын ичинде 32 салтта профессионалдык музыкалык искусствонун тарыхын жазылган элек да бүгүнкү күнгө чейин. Жана айтпадым, коомдук фонддор алда канча сонун иштер жасап атат. Мисалы мына кечээ эле көрдүңүздөр, мастер класс өттү, Нурлан Ишанов кандай сонун дисктерди чыгарыптыр, кандай сонун биз кубана турган, же болбосо жана устат шакирт борбору, жана ошондой эле айтыш коомдук фонддор жасап аткан иштердин баардыгы кубана турган нерсе. Биз эми ошол эле багытта иш алып барып мындан ары ошол биздин азыр баягыдай айылдарды аралаганга пайда аз. Себеби алып жүрүүчүлөрдүн баары кетти тиги дүйнөгө. Башкасын айтпаганда эле кечээ эле биздин залкарларыбыз мына эстебес атабыз, болуш абабыз, мисалы Асек абалар, мен ардактуу, урматтуу менин ошо өзүмдүн устаттарым, ушул кишилер кетип калгандан кийин ойлонуп көрүңүз, кечээ эле Тууганбай агабыз, Шашыралы абабыз, Нурак аба кечээ күнү эле арабызда жүргөн. Демек ушулардын баардыгын көзүнүн тирүүсүндө алардын методологиялык материал катары сактап калыш үчүн жазып калыш керек эле да. Жазып калыш керек эле. Мына ушул бүгүнкү видео сабактарды ошо безеленип алдыга коюп атканыбыз ошол. Экинчиси, бүгүнкү алып жүрүүчүлөрдү ошо президент, биздин Кыргыз Республикасынын президенти абдан өнөргө, башкача айтканда маданиятка чоң көңүл буруп атат. Биз аны өзүбүз сезип ушунчалык кубанып атабыз баарыбыз. Мына ошол маданияттын ичинде дагы маданияттын өзөгү болгон салттуу музыкалык искусствого көңүл бөлүп, мисалы ошол бүгүн 4-5 эле кол бир учка толбойт. Мындай карасаңыз, мына Самара Токтохонова, Замирбек Үсөнбаев, тиги Зайнедин Иманалиев, Садабай Шабданов, мүмкүн жана андан кийинки поколение эле Нурлан Ишанов жана башкалар дегендей, мына ушуларды бир президенттик стипендияга өмүр бою ала турган кылып койсокчу, биринчиден ошол кесипти аркалаган өнөр ээсинин кадыры артмак. Мен өлкөмө керек экенмин, мени баягы бир концерттерде же болбосо бир 25 апрель келатканда эле эстебей. Себеби биз азыр кандай болуп калды, концерттер болгондо бизде жылдыздар ырдайт деген түшүнүк бар да, туура. Ал ошол талап ошондой, жылдыздар ырдасын ал концерттерге. Бирок бизге окшогон өнөр адамдарына, салттуу музыканы алып жүрүүчүлөрүнө өзүнчө аудитория керек. Биз эми тойго барып ырдай албайбыз да, мен Манас айтып берейин депчи. Албетте. Мен да кантип барам эми тойго барып, мен силерге дастан айтып берейин дедим эле мени угуп койгула депчи. Себеби дегенде ар бир нерсенин өзүнүн орду бар. Манасты дагы ошол туура келе турган жерде аткарыш керек, ошондой аудитория керек, угуучуларды, көрүүчүлөрдү тарбиялаш керек. Бүгүнкү күндө жарым саат Манас уккан киши чарчайт. Себеби аны бала кезден, тиги бала бакчадан тарбиялаш керек эле. Ошонун өзү салт да, көрдүңүзбү? Мисалы жөнөкөй эле мисал алалы, мына Карамолдон Ибратын коюңузчу, ким тааныйт? Эстей албайт мисалы. Анын үчүн музыканттар алар эми жаттайт, себеби ошо күнү билет, ошон үчүн билет. Мисалы Японияга барыңыз. Японияга барганда кайсыл аспап экенин, кайсыл аспапта канчанчы кылымда кимдин чыгармасы экенин кичинекей балдар айтып берет. Себеби ал жакта баягы коюлган жол маданиятты таануу, салттуу маданиятты таануу ошондой да. Мына ошондой бир иш чараларды алдыга койсок деген пландарды карап атабыз. Мен ойлойм, Кудай буюрса ушул маданият маалымат министрлиги менен биргеликте өтүп аткан жумалык ошол деңгээлге жеткичекти биз айтканыбызды калтырбай
Момда өнөр адамдары өнөрлөрүн таштабай, элге, журтка, жалпы түрк калктарына дегеле дүйнө жүзүндө этнос катары сакталууга салым болушубуз деп ойлойм. О, жар салып айта жүрбөсө жакшылардын аты чөттөйт, ошо биз залкарларда айтып өттүңүз да, анан ошо Илимдер академиясында дагы мына классикалык изилдөөлөр сериясынан чыгып атпайбы? Ошол көргөзмө жарманкеге ошолор дагы коюлса керек, э? Ооба, бирок мындай да, баягы биз акыркы учурда ушул чынын айтыш керек абдан ушул кечиресизсе жеке бизге телефон чалып бар экен, кабыл албасак биздин көрөрманыбыз бир аз баягы уюлдук телефондон чыгып аткан экен, күтүп калбасын. Саламатсызбы, сизди угатабыз, сөз эфирдесиз. Саламатсыздар, кутмандуу кеч. Мен Розага чоң ийгиликтер, мындан артык, мындан дагы өркүндөп өнөрүң, сага чоң ыраазыбыз. Жанагы салттуу музыкан сен баштап койдуң, чоң рахмат. Ушундай бир жакшы кызсың, жакшы көрөбүз биз сени. Анан эми бүгүн кирүү акысыз деп атасыңарбы биринчиден? Экинчиден айтыш болот деп атасыңар, аалылар, элмирбектер болобу, болбойбу? Анан иши кылып ушул салттуу музыкаңды биз абдан күтөбүз, сүйөбүз. Ушунда өркүндөтөр кагылайын, ишиңде ийгилик болсун, жакшылыктарың болсун. Рахмат. Кудай буюрса, бул айтуучулукту алып жүргөн бүгүнкү ошо Азамат баштаган акындар болот биздин программада. Жаш акындар да болот, атөгүл Казакстандан сооруп салма акындар деп коет. Мына ошолордун бир өкүлү келет атат дегендей, биз баягы бир концерттик 2 сааттан ашпай эле деген программа түздүк. Ушул бүгүнкү концертте аалынын да келиши күтүлүүдө, себеби аалы ошол 15 жыл мурун баштаганда бир талчыбыктай, чырпыктай сонун жапчаш кез экен Азамат экөөнүн тең. Мына бүгүн эмне болду? Ушу калк кадырлаган баягы кудай буюрса төкмөлөрүбүздүн катарын толуктап биз сыймыктанган келечектеги залкар боло турган өнөр адамына айланып отурат. Ошол себептен кудай буюрса бүгүнкү концерттерге келип бериңиздер, өзүңүздөр дагы канагаттанып кетет дегендей. Анан эртеңки концертте дагы ушул домбырада комуз менен мына гиджакта, дутарда жана ошондой эле түрктөрдүн багламасында, сазында эртең күйчертишти Куда кааласа көрөбүз деп пландап турабыз. Биздин кылгообуз, казактардын кылгообузу менен кылгыякты мисалы биздин ошолорду биз Куда кааласа бир өнөрдөгү баягы музыканттардын алып жүрүүчүлөрдүн кадырын арттыруу үчүн эл керек. Эл качанда баракелде, өмүрүң узун болсун, үнүң өчпөсүн, ак таңдай акын деп, кара жаяк акын деп, атыгүл жана таңдайына булбул конгон деген түшүнүк бар мисалычы. Таңдайына булбул конгон, булбул үндүү, арген үндүү, эмне деген сөз? Ошентип калктын кадырлоосу өнөр адам үчүн өзгөчө керек да. Мына Курбандур дагы, сиз дагы мына аспап жөнүндө айта кетсеңиз, сиздерде өздөрү жасайбы же болбосо ушул аспаптарды баягы колго жасабай атайы бир жасай турган заводдор дагы чыгып кеттиби, ошол жөнүндө айта кетсеңиз. Кыжак аспабы, кыжак аспабы азыркы дөөрдө каракалпакларда түркмөндөрдө эмне ошолор, яны үчтаарлы кыжак колдонулуп, үчтаар таары үчтаар болот. Эмне ушу куралды мен өзүм жасадым, өзүм өзүм иштедим, өзүм жасадым. Ушуну ушу эми керек болсо ушуну өзүбүз жасап би тут десте эрик кулакларым эрик лакабалын амы биздин тутта ошолтурнасы кылы скрипканыкы. Энди мына Курбандурда агабыздын гапын толуктуруп кетейин. Ошо аспапларыбыздын хаммеси мива агачларынан иштелинет экен. Мива бере турган мисалы. Мисалы алмада катта агач, шиде катта агач, катта агачлардан иштелинет экен. Содан кийин даусу бунун катты болуп чыга турган экен да. Ооба. Мөмөрө турган, э? Моо кылдарды да айта кетиңиз. Атын куйрукту. Кадимки аттын куйрукту. Биздин кылгыяктарга окшойт бекен, көрдүңүздөрбү? Окшойт. Көрдүк, аспапларыбыз дээрлик окшош экен. Баганагы айтканыбыздай тек тилибиз, динибиз бир болгондон кийин биздердин аспапларда аз кандай фарк бар, дым көп эмес. Энди тек силердин колуңуз аспабыңыз менен таанышып өтүп эдим, ода тек үч таар экен. Бирок сол анык аз кандай бир даярлансак, сол биздердин каракалпактын кошуларынан айтууга болот экен. Бул дутарды берсек акындарыңызга, жырчыларыңызга берсек, силерде да кыргызча кошуктарды айта берүүгө болот экен деп түшүндүм өзүм. Уңгар, сиздикичи, сиздин аспабыңыз, сиздин өнөрүңүз боюнча айта кетиңиз. Бакшылык. Колледжде алдым устаз. Канчанчы, нечинчи курс боласыз? Мен алдым колледжде окугам 3 жыл, кийин бүткөнсүз. Аны бүтүрдүм. Кийин
институтта 4 жыл оқыған. Қазірде музыкальный школда, мектепте. Өзің ұстаз болу іштеп атасыз. Улан тучу тұрғайсыз ба, ұстаз шәкіртіңдер? Анан ұшы өнерге қызыққан жаштар көп пе сіздерде? Айтады. Бұл біздерде де сол президентіміз тарапынан, Өзбекстан Республикасы президент тарапынан әмі жерде де бар. Балалар музыка көркемөнері мектебі салынып берілді әзірден. Балалардан кішкентайынан басылып сондай өзінің қызыққан саз аспаптарына үйретіп жатырмыз. Біздерде де сол музыка мектебімізде 12 жастан басылып үйретіп бастаймыз дутар аспабын. Сол жерде 9-шы класты ана мектепте бітіретін болса, біздерде де сол 5 жыл оқып бітіреді. Ондан кейін колледж бар. Нукс мемлекеттік колледжіне барып, көркемөнер колледжіне барып бітіреді. Ондан кейін және де давамшысы университеттер, институттарда және де көркемөнер институтында ашып берілді. Бір 2-3 жыл алдын. Сол оқу орындары көпіліп ашылып жатыр. Кішкентай бала уақытынан басылып үйретіп жатырмыз мектептерде. Балаларымызды. Жалпы орта мектепте дағы? Орта мектептерде де сондай бір дөңгелек сипатында кружок дейміз. Ашып қоюымызға болады. Музыка мектептері жетіп бармаған районларымыз бар еле, ауылларымыз бар. Сол жерлерде орта мектептерден дөңгелек ашып қойсақ болады. Үйретіп жатыр. А мектептерде өзіңіздер ұлттық тілде сабақ өтесіздер? Өтеміз, а мүлдем. Қарақалпақ тілінде? А, қарақалпақ тілінде сабақ өтеміз. Анан екінші тіл дағы бір, біздікі орыс тілі болса, сіздерде дағы ошондай ба? Орыс тілі, англишан тілі. А, англиш тіліне көріп басым боласыздар. Жақсы екен, анда мына бізге бөлінген уақытта соңына шығып жатқан екен, андықтан жеке бүгінгі ошо айта тұрған дағы шақыра тұрған шақырықтарыбыз, анан гала концерт болот деп атабыз, ошо гала концертке дағы башка өлкөлөрдөн келишеби же ушул улантуучулардан? Албетте, эртең мисалы күй күнүндө мына Казакстандан жетигенчилер келатат. Домбыра ансамбльдери келатат, домбыраны алып жүрүүчүлөр. Себеби Кудай буюрса биз ошол 25 апрелде гала концертте 25-инде Ала Тоо аянтында деп Кудай буюрса пландап атабыз. Бирок эми Алла Тааланын күнү дегенде эгер жамгыр жаап калса анда мүмкүн биздин бир маданий жайлардын биринде өтөр. Бирок негизи ошо саат 3-тө баштала турган иш-чара ошол кечки саат 5:30 мына маданият маалымат министрлиги өзүнүн көзөмөлүндө турат ошол 25 апрелде гала концерт. Ошондо Куда кааласа биздин көп улуттуу элдер менен катар эле өзүбүздүн Кыргызстандын баягы бир аттын кашкасындай таанымал өнөр ээлеринин катышуусунда чоң гала концерт күтүлүүдө да буюрса. Сиздерге чоң рахмат, ийгилик каалайбыз. Буюрса ошо Ала Тоо аянтыдагы ошол касиеттүү жер, буюрса ошол жерде биздин баягы элдин улуттук энчиси канчалаган адамдын өмүрүн жана ошол эмгегин талап кылат, ошол өмүрү, эмгегин, тажрыйбасын баарын тең салып берген биздин ата бабаларыбызды даңазалай турган, ушул биздин байыртан бирле тектүү болуп, тектеш болуп келаткан улуттарыбыздын баардыгын тең даңазалай турган бир чоң иш-чара болуп экен буюрса, сиздердин жергеңиздерде дагы ушундай жакшы саамалыктар өтсүн. Сиздерге ийгилик каалайбыз, сапарыңыздар байсалдуу болсун. Келгениңиздерге чоң рахмат. Ат артып келиштин өзү дагы чоң эмгек болуп эсептелет. Мына Роза Жеке, сиз болсо ушул салттуу музыканы канча жылдан бери келаткан, башында туруп келаткан, бул өтө чоң эмгек, бул күндөп түндөп иштеген, канча өзүңүздүн эмгегиңиздин баарын тең өмүрүңүздүн баарын арнап келатасыз. Мунун баары тек жерден эмес, буюрса биздин кийинки муундар айта турган 50 жылда эл жаңы, 100 жылда журт жаңы дейт. Мына ошол биздин эл жерибиз айта турган бир чоң тарыхый иштердин бири болуп атат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер болсо баарыңыздарды бүгүн кечинде кечки саат 6:00 Кыргыз улуттук драма театрына чакырабыз. Келбей калдым деп алыстагылар болсо капа болбоңуздар, буюрса ЛТР каналынын түз эфиринде дагы, же болбосо эртең ошо биз толугу менен тартып сиздерге тартууламакчыбыз. Ал эми учур маселеси көрсөтүүсү ЛТР каналында жана LFM радиосунда түз эфирде болду. Кайрадан эфир аркылуу салынышканга чейин саламатта болуңуздар. Салттуу музыка жумалына ийгилик каалайбыз.